ет май багытына арашан асыл тукум койлордун эл аралык көргөзмөсүнө кош келипсиздер. Арашан породасындагы койлор өзүнүн суткалык салмак алуусу менен, өзүнүн базардагы баасы менен, өзүнүн экономикалык кирешченүүгү менен бүгүнкү күндө дүйнөдөгү эң алдыңкы породалардын катарына кирди. Максаты бул биздин арашан тукумубузду популяризациялоо жана бири-бирибиз менен тажрыйба алмаштыруу. Башка өлкөлөрдөн да келип атпайбы. Биз ошо бири-бирибиз менен тажрыйба алмашып, бири-бирибизге селекция жагынан кандай жетишкендиктер болуп атат. Анан негизи эле биздин коомдун максаты Кыргызстан бүт 7 регионуна тең ушул арашан тукум койлорубуз тарасын деген максат. Кайсы кочкур биз өзүбүздөн эле чыгарып атабыз. Анан могу лидер деген кочкордун баласы, могу да меники, атаман деген кочкор. Холка. Атасы холка 1 метр 3 сантиметр. Мунун атасы Казакстанга кеткен лидер деген кочкор. Бул атаман менен кочкор. Ушул лидердин баласы буюрса мына азыр койлорго коюктатабыз күзгө буюрса. Мына бала кош эле. Коздор бар азыр. 4 айлык 80 сантиметрлик козулар бар азыр. 4 сантиметр. Мындан чоң козулар бар. Канча тиш? Бул 3 чаш, 6 тиш. Получается, одна коза может прокормить всю семью. Полезно, вкусно молоко. Молоко мы продаем 200 сомов за литр. 200 сомов? Да. Молодцы. Яички сюту и не сюту. Так, сколько литров в день самого вкусного молока? Сколько литров получается? 6. 6 литров. Это не предел. У Олеси где Олеся? Олеся. Олеся здесь. У Олеси, его козы мама, 10-250 литров, так же? А, без того, Эзюс, Ахсадан, Бернеча, Койлорда, Кочкалорда, Алкелдик. Был, Бистен, лидерюс, Максимус деген әулетінден болот кочкор. Бірнеше выставкаларда жеңүүчү болду. Құда қалыза бүгін дағы шу алдыңғы месталарға жетшеуіз деген мақсатта тұрауыз. Март айында Ақсыда өзіміз выставка өткізгенбіз. Елдерді қызық тұру мақсатында. Ошондан кейін елдердің қызығуусу артты. Жақсы қойларды көріп, кочкорларды көріп, ондай дады көргенден кейін адамдар әрекет қыла бастады екен да. Мындай кочкорлар да бізде бар. Кыргыз Республикасында көп азыр чыгып атат. Бардык азыр арашан породасына элдин кызыгуусу курч күчтүү. Гүлсары деген 4 жашта 2019 Казакстан чемпион болгон, 2020 Азия чемпиону болгон. Талас облусунан, Бакай Ата районунан болом. Ушул көрмөгө катышып жүрөбүз. Жакшы результат. 15 жылдан бери заниматься кылам. 2000 доллардан 10000 долларга чейин сатып жүрөбүз. Казактарга чейин кетип атат. Өткөндө Казакстанга да барып келдик. Саткан кочкорлорду ошол жактан көрүп келдик. Казакстан Республикасы Жамбыл облусу Мерке ауданынан келдик. Осы арашан кой тукумунун көрмөсүнө осы породага кызыгып. Бизде энди осы арашан түрлөрүнөн алабыз. Гисар түрлөрү бар, өзүбүздүн казак койларыбыз бар. Солордун баарын аралаштырып селекция жасап атабыз бизде. Осы арашан койларынан да алып, кошкорлорунан алып, койларыбызга кошуп селекция жасап атабыз.